баткен шаарына ротация жолу менен келип иштеген мамлекеттик кызматкерлер үчүн салынган үйлөр толугу менен аяктап пайдаланууга берилүү алдында турат кызматтык үйлөрдүн бири ички иштер органдарынын кызматкерине берилет ал кызматтык үйдү бизде баткен шаардык ички иштер бөлүмүнүн кылмыш иликтөө тобунун ага ыкчам өкүлү капитаны олжобай уулу манасбекке биз ошол жигитке бердик биздин ал кызматкер кызматтык үйгө мұқтаж әлі бұл ең жақшы болды. Әмі аның ішінде, іші алдыға жылыштар болып деп ойлаймын. Қарақырғыз автономиялы облысының түзілгендігінің 100, Баткен облысының және Баткен шарының түзілгендігінің 25 жылдығына қарата баткен облысының аймағында 25 объекті құрылса, алардың бірі шағардың борборындағы заманбап спорт залы мында үшін машығы үші залы жана аялдардың өзінші фитнес залы үші жайы жана кичи футбол часы бар Бұл баткен зал шаарындагы алгачкы ушундай құрылған зал Бұл жерде спорт азыркы құчырда, спорттун пауэрлифтинг түрі бойынша, Tayak tarşı mas resimlik türü boyunca, anan kol kuruş, arım boyunca ballarda maç tırıp yatağız. Buyursa, bu yerine dağın sportin grekrim kroş boyunca ballardı uca bugün dön kalalı baştayız. Taekwondo türü boyunca bulut at. Hayallardaki fitness, yoga uşalarda işte tot hazır kuşurda. Anan, jakın karada para olimpiyadanı ballarda işte teyikte otağımız. ошондой эле баткен шаарынын жеңиш эс алуу багында Respoint курулган учурда жасалгалоо иштери жыйынтыкталып саналуу күндөрдөн кийин Respoint поинт туристтерди жана саякатчыларды кабыл ала баштайт туристтерге келгенде ошол парк паркөз реконструкция болуп уже башталат жакында тендер өтүп бүттү ошонун алкагында ал жерде туристтер үчүн жарандар үчүн ал жерде комплексный мындай айтканда туштары бар ажатканасы андан сырткары ушул жерде кофе иче турган жайлары бар эми азыркы мезгилдин талабына жараша ошол инвестиция туризм министринин аркасында башталды белгилеп өтсөк кара кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн жүз баткен облусунун жана баткен шаарынын түзүлгөндүгүнүн жыйырма беш жылдыгына карата аймакта жыйырма беш түрдүү багыттагы ачылыштар болсо анын үчөөсү баткен шаарында жайгашкан улан маккамбаев адыл орозалиев лтр баткен облусу